Аманбаев айывында ачылган калкты тейлөө борбору Жанышбек Байзбековго жакты. Дароо мындагы адистерге кайрылып түндүк тиркемесин ачтырып алды. Ал өзгөчө паспорт, күбөлүк жана башка зарыл документтерди ала турган мекеменин жакын жерде ачылганына сүйүнүп, мамлекеттин бул аракетин баалады. Мына бир абдан жакшы болду. Бул эми элге кылган жакшы мүмкүнчүлүк деп эсептейм. Айылга жакын келесиң дагы муну ал жерде абдан жакшы муну болду. Бул пункту абдан өзү колдойбуз дагы. Ушуну курган кишиге рахмат. Азыркы турган иштеп аткан мамлекеттеги кызматкерлердин баарына рахмат. Мына элдин жакшылыгы үчүн иштеп атат деп ойлойбуз. Булардан көп нерсени угуп, үйрөнүп, анан өзүмдү дагы түндүккө кирип абдан жакшы экенин билебиз. Аталган калкты тейлөө борборуна жергиликтүү бийлик айыл өкмөтүнүн имаратынан шарттары мыкты бир чоң бөлмөнү берген. Азыр кызматкерлер таза, жылуу жерди иштейт. Тургундарга ыңгайлуу болуусу үчүн жылуу пол жана кенен күтүү залы бар. Мындай шарттагы чакан борбор Табас облусундагы айылдарда жок. Бул жерде бардык кызматтар бар. Никеге турса болот, балага көйлөк алса болот, жана паспортко тапшырса болот. Бүт кызматты ошо министрдон көрсөтүп жатабыз. Элдин келүүсү жакшы, жакшы көнүп калды. Келгендер ыраазы болуп, баталарын берип, айтып атат, биз тияка барганда очередь күтүп калчык, кээде документибиз бүтпөй калса, кайра арты көрсө, ай бияка такси чыкпай калат, арты көрсөчү, түштөн күн өткөндөн кийин. Ушундай кыйынчылыктар бар болчу экен. Бирде кезек күтүү жок. Тез-тезден калдын саны аз болгондо байланыштуу бат-баттан кызмат көрсөтүп атабыз. Аманбаев айыл өкмөтүндөгү бул борбордун коңшу жайгашкан айылдарга дагы пайдасы тийүүдө. Себеби Акжар, Карасай, Акбашат, Шекер, Көксай, Арчагул айылдары райондун борборунан жакшы эле алыс турат. Буга чейин бизде мынакей Карабура Айтматов районунун райцентринде цон бар. Ошол цонго биздин ушул кардарлар барып бир күн кечке чейин баягы кезекте турушуп ошо бир күндө жумуштарыны бүтүрбөй келген күндөрдө болгонда азыр эми өтө жакшы элге эң ыңгайлуу, эң пайдалуу шарт түзүлдү бул жерде. Азыркы калкты тейлөө борборунан 12 айылдын 30 миңден ашык тургуну келип түрдүү кызматтарды алууда. Алардын айтымында мындай жеңилдик бүгүнгө чейин болгон эмес. Жалпы калк райондун борборуна барууга аргасыз болчу. Эми колдоо тауып жакын жерден эле кызмат алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Табас облусу.